Эмгекчил Араван районунун эли Кыргызстанды дүйнөгө таанытканын Балбан уулу Акчол Махмудов менен сыймыктанат. Өлкөбүздүн тарыхында грек-рим күрөшү боюнча мырзалардын арасында алгачкы дүйнө чемпиону болгон Акчолдун кичи мекени дал ушул Аравандагы Чегават айылы. Небереси дүйнө чемпиону болгонуна Балбандын чоң атасы жетин албай турат. Аны кыргыз элине Акчолтой жигит болсун деп ысымында өзү койгонун айтат. 83 жаштагы Камал чоң атанын айтымында Акчолдун ата-бабаларында жана таята таякелеринде балбандар көп болгон. Аккан арыктан суу агат демекчи эми мынтип небереси кыргыз элинин намысына жарады. Талаадан кече залгат Bari kırpışı salıp, mahallenin balların bana çoldur kureş üretirdi. Kattası var mı, küçüğü var ben kureş üretirdim. O şundan ben cikatırdı az oğlum. Anan o şundan dua kıladılar, ben balam kuda kalırsa, atası kan dendi, bana balakı bir öz katık diye bekim. Kuda verirse, kuda kalırsa şu çıkat. Çoğatalarını, bizi çoğatağızda, uruğuzda, o apasını uruklardan var, palvanları. Şu tağaların uruklar, apasının çoğatların uruklarının arkasından şu palvan çıka kuda kalasa balam. Bu asli katlık değil ve gönlüm. Depo etedim. Айша Махмудова балбанга эжелик да, энелик да мээримин берип келет. Ар бир мелдешинде анын ден соолугуна зыян келбешин тиленип турат. Ушу ак жолдун мээнети. Ак жол азыркыдан эвреме эч бош убакты ян болбоду. Ушу немеге аябай даярданды. Кээбир неме даталуу күндөрүбүз, той күндөрү дагы катыша албай калып атчы. Ушу мээнет мен тренировкам бар деп. Ак жолду күрөшүп атсам мага эң биринчиси ден соолугу ошо эч жер эчтесе болсо экен деп кыжалатчылык менен күттүк. Мына буюрса жетишти жакшы. Исамидин Султанов ак жолдун алгачкы машыктыруучусу. Шакирттин ийгилигине кубанып батын албай турган учуру. Устаттын айтымында ак жолдо тубаса күчтөн да тынымсыз эмгектенүү, максатына жетмейинче артка кайтпаган өжөрлүк сапаты бар. Мына Кудай шүгүр эми ошолордун ийгиликтерин өзүбүз уткандай болуп эле көзгө жаш келип ак жолдун күрөшүнө биз тааныбаган, бизди тааныбаган адамдар ак жолду канча-канча куттукташып, эмне кылышып атат. Мына кечеден баткенден чалышып болдор. Ак жол келсе бизге дагы келсин бияка, биз күтүп алайлык. Бизге бир айылга келип келсин, бир облуска келип келсин Баткенге дешип суранышат. Ак жолду кичинесинен тааныган айылдаштары аны ар дайым кичипейилдигинен жазбаган, бир туугандарына күйүмдүү, улуу кечүүнү бирдей сыйлаган жигит болгонун айтышат. Чоң ийгиликтерди багындырса да жөнөкөйлүгүнөн жазбаган сапатын баалашат. Ак жолдун чемпиондугуна бардыгы сыймыктанып турабыз. Айыл боюнча Кудай кааласа Бишкекке жетпесек дагы өзүбүздүн арабанга келгенде тосуп алабыз. Ак жол эми коңшу колоңуздун баарыбыздын биздин сыймыгыбыз. Эми ак жол мындай өзү жөнөкөй ушундай жакшы бала да. Азыр бүгүнкү күндө келсе дагы нар жакта жолдо кетип атса машинасын токтотуп жүгүрүп кучактап биз менен учурашкан жакшы бала. Кичипейил мындай чемпион болдум деп мындай өзүн өзүн көтөрбөйт. Балбандын жеңишине жалпы кыргыз эли кубанды. Анын ичинде Аравандын эли райондун борборунда атайын майрамдык кече да уюштурду. Салтанатта куттуктоо сөздөр айтылып, жеңиштин урматына салют таратылды. Зыйнат Ибраимова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош облусу.